борыш үчүн түрмөдө отурабы? Жок. Алар адамдык абийри, жүрөктөгү энеси болбогон адамды айтып коюп туруп, бүгүн түрмөдөн бошоп, эртең эл арасында жүрүштө ойлонуп атат. Ошондуктан алар эч ким айткан жок. Ошондуктан бул жерде Садыр Жапаровдун бүгүнкү күндө үтүрү дагы калган жок. Точкасы да калган жок. Ушул Садыр Жапаров күнөөлүү деп айттырган адамдардын бардыгы бүгүн кекире айтып туруп, эч кандай күнөөсү жок деп айтты. Буну кыргыз эли, дүйнө жүзүндөгү кыргыз мигранттар Facebook'ка кайсыл соц тармакка кирбеңиздер, кайсыл айылга, кайсыл жерге барбаңыздар, ушул Садыр Жапаровду өмүрүндө көрбөгөн Лейлектин Катыран айылына барсаңыз, ошо Шопурдун айылына, ошол жердегилер да айтып атат. Садыр Жапаровдун бул жерде эч кандай күнөөсү жок деп. Ошол жердин Катыран айыл өкмөтүнүн айылдык кеңешинин төрагасы келип туруп мага айтты. Садыр Жапаровдун көтөргөн маселеси эң туура. Бизде дагы ушундай маселелер болуп атат. Бизге Садыр Жапаров окшогон ер азаматтарды акташ керек деп. Бүгүн мына эшикте сыртта 2000ге жакын эл турат. Азыр onu журналисттер кечегисинде жазыптыр, 50 адам келди деп, 500 адам келсе. Мен айттым, адамдын көпчүлүгү маанилүү эмес, адамдын саны маанилүү эмес. Бирок ушулар Москвадан келгени бар, Турциядан келгени бар, Россиядан, Германиядан, Кореядан келген өкүлдөр, ар бир жерден өкүл кылып жөнөтүшүп атышат. 7 дубандан келген өкүлдөр. Садыр Жапаровдун туугандары ал жерде көп болсо, биз 100ге жакын. 100ге да жетпесе керек эме болчу. Калган мына бүт ушул 7 дубандан келген өкүлдөр келип туруп, бүгүн ушу Садыр Жапаровдун акталышын кандай флешмобдорду жашап алган. Ар бири жазып, ар бир тамгасын бирден адам кармап, Садыр Жапаров бүгүн акталып чыгат деген үмүт менен канчалаган адамдар бүгүн эшикте турса, канчалаган адамдар үйүндө дуа кылып күтүп атат. Мына ошол эле кечеги бөлөк партиялардагы колдоп жүргөн адамдар. Мына сиздердин алдыңыздарга дагы менин угушум боюнча 30дан ашык депутаттар кайрылып атат. Аларга дагы себеби аларды менден талап кылды. Бүт документтерин алып келип бериңизчи. Өкүмдөрүн алып келип бериңизчи. Бүт бардыгын көрүп чыгайлычы. Бар бекен, жок бекен деп туруп. Комиссия түзөбүз дешти. Бирок билбейм, ал жерде комиссия түзүлбөй калды. Кандай максат менен? Ал жерде дагы мени 6 жолу чакырышты. 6 жолу барып туруп бардыгын мен мында голословно эмес, ар бирин кагаз менен, мына сиздерге бергендей, ар бирин далил менен бердим. Эгерде голословно мен бир туура эмес сөз айткан болсом, айтыңыздар. Жок, бул сөз туура эмес деп турчу. Ошондуктан урматтуу төрагалык кылуучу, урматтуу соттук коллегия, бүгүн сиздер бир эле Садыр Жапаровдун тагдырын эмес, кыргыз мамлекетинин келечектеги тагдырын да чечесиздер. Сиздер бүгүн ушул жаңы бийликтин ким экендигин да чечесиздер. Сиздер бүгүн эртең кыргыз элинен эр жүрөк, элим үчүн, мекеним үчүн иштейм деген жигиттер чыгат же чыкпайт дегенди чечесиздер. Ошондуктан Орозонун улуу күнүндө акыйкат, ак, калыс карап, мен президентке дагы бардык далилдер менен кайрылуу жөнөттүм эле, мага кат келип отурат. Ошол кайрылууну дагы сиздерге жөнөтүп туруп, ошол жерде дагы айтып атат, калыс, акыйкат карагыла деп. Мына ушудан дагы үмүт кылып отурамын. Мына өзүнүн сөзүндө дагы айтты, урматтуу соттор, сиздер бүгүн ыйманды жүрөгүңүздөргө салыңыздар. Нафсини кичине эме кылыңыздар. Кудайым буйрса сиздердин айлыгыңыздар 100 000, 200 000 болот. Мындан ары биз ошого бардыгыбыз макулдугубузду беребиз. Сиздер бир гана акыйкат, ак, адилет чечим чыгарып бериңиздер. Биздин эл, биздин адамдар бүгүн кыргыз эли Кыргызстанда мыйзам иштейт экен деп мыйзамга таянган өлкө бололу. Ошонун акырында сиздерден дагы бир нерсени айтып кетким келет. Кыргыз Республикасынын жазык процессуалдык кодексинин 383 статьясынын 6 пунктунда жазып турат. Жогорку сот жаңы чечим кабыл алганга. Анын 2 бөлүмүндө жазып турат. Жаңы чечим 2 түрдө болот. Токтом түрүндө жана өкүм түрүндө деп. Мына ошол өзүңүздөрдүн ыйгарым укуктарыңызды пайдаланып, жаңы чечим кабыл алып, анда
1 май райондук сотунун өкүмүн жана Бишкек шаардык сотунун кылмыш иштер жана административ тартип бузуулар боюнча соттук коллегиясынын өкүмүн толугу менен бузуп, жаңы чечим кабыл алып, анда Садыр Жапаровду актап бериңиздер. Анан оюңуздарда болбосун. Бул ишти кайтарып 1 май райондук сотуна же болбосо кайра тергөөгө жөнөтөбүз деген бул эң туура эмес кадам. Бул жерде бир дагы бүтүр точкасы калган жок. Элди эки жакка кыйнап, элди ойнош бүгүнкү күндүн талабы эмес. Бүгүн ар бир күнүбүз алтынга тете күн болуп атат. Бизге азыр Садыр Жапаровго окшогон мекенчил инсандар керек. Буларды чыгарып биз кумторубузду сактап калышыбыз керек. Биз бүгүнкү тебеленип аткан байлыгыбызды сактап калышыбыз керек. Биз кычкачты $600 сатып албашыбыз керек. Биз устулду 100 000 сомго сатып албашыбыз керек. Биз жасалма атты $14,500 еврого сатып албашыбыз керек. Биз бүгүн кыргыз элинин келечегин ойлоп, эртеңки урпактарыбызга аркабыздан жакшы из калтырышыбыз керек. Мына ушуну ойлонуп, туура ак, адилет, акыйкат чечим чыгарып бериңиздерди суранамын. Актап бериңиздерди, толук актап бериңиздерди суранамын. Уважаемый председатель, слышит, мне буквально 5 минут с учетом командировки, может 5 минут или чуть-чуть. Уважаемые судьи, уважаемые председательствующие, уважаемые судьи, уважаемые участники процесса, с учетом того, что здесь значит, сказано основным значит, надзорную жалобу, которую написал адвокат, и с учетом того, что значит, письменно я значит, предоставил вам, значит, я коротко хотел бы остановиться на резолютивной части, проанализировать все эти значит, значит, приговоры суда. Я сам тоже в следствии участвовал, но в связи болезни, значит, в суде второй инстанции я не смог участвовать. И с учетом того, что вот у нас гособвинитель тоже все-таки носитель русского языка, но все-таки с учетом, что как бы доступно, чтобы было. Но насчет отхода, первое хотел чуть-чуть остановиться. Я с учетом, что требования закона, 74 статья, отвод прокурора, здесь не может принимать прокурор, если имеет другие обстоятельства, вызывающие сомнения в беспристрастности прокурора. Поэтому мне, конечно, выпало такое сомнение насчет его беспристрастности с учетом незнания языка. Коротко, с учетом того, что надзорный орган, она должна действительно акцентировать внимание на нарушение закона. Я вот анализ, что показывает. Конечно, приговор суда первой и апелляционной инстанции, считая незаконным, необоснованным, подлежит отмене по указанным ниже основаниям. Значит, ни на предварительном следствии, ни в суде Садыр Жапаров виновным себя не признавал и не признает. Напротив, признание его невиновности осужденного не только не был опровергнут в ходе судебного разбирательства, напротив, они были подтверждены другими обстоятельствами, объективными доказательствами. Суд построил обвинение Садыр Жапарова на доказательствах, полученных с нарушением закона. В нарушении требований части 1 статьи 319 Уголовно-процессуального кодекса в описательной мотивировочной части обвинительного приговора не содержится описание преступного деяния, признанного судом доказанным. Указанные в приговоре выводы суда не соответствуют фактическим обстоятельствам дела. Приговор является необоснованным, поскольку в нем не нашли отражения фактические обстоятельства, имеющие значение для дела. Выводы суда не подтверждаются проверенными доказательствами. Имеющие противоречия не выяснены, не устранены как в ходе следствия, так и в ходе судебного разбирательства. Неустранимые сомнения в отношении доказанности обвинения не были истолкованы в пользу подсудимого самого Садыра Жапарова. Согласно международным нормам Конституции Кыргызской Республики, уголовно-процессуального законодательства, при осуществлении правосудия не допускается использование доказательств, полученных с нарушением уголовно-процессуального закона. Эти доказательства признаются не имеющими юридической силы, они не могут быть положены в основу решения по делу, а также используются для доказывания любого факта и обстоятельства из подлежащих доказыванию по уголовному делу.
Далее, значит, в приговоре является незаконным, значит, ввиду неправильного применения уголовного закона. В Уголовном кодексе Кыргызской Республики Кыргызская Республика определяет элементы состава преступления, которые должно доказать обвинение, чтобы установить виновность подсудимого. Обвинение обязано доказать все без исключения элементы состава преступления. И, соответственно, если нет доказано хоть один подсудимый должен быть оправдан. В нарушении части 1 статьи 319 Уголовного процессуального кодекса по данному делу не содержит описание преступного деяния, признанного доказанным, с указанием места, время, способа его совершения, формы вины, мотивов, целей и последствий от преступления. В основу вывода суда в отношении подсудимого Садра Джапарова в деле отсутствуют какие бы то ни было доказательства совершения Садра Джапаровым действия, образующих объективную сторону состава преступления. Суд не привел доказательств тому, какие же конкретные действия совершил именно Садр Джапаров. Видимо, понимая необоснованность выдвинутого против Садра Джапарова обвинения, ни орган следствия, ни суд первой инстанции, ни второй инстанции даже не пытался установить субъективную сторону рассматриваемого состава. Так на основании чего, не имея никаких данных о форме вины, направленности умысла и о мотивах и целях подсудимого, суд мог сделать вывод о наличии действий Садра Джапарова состава преступления, предусмотренным конкретной нормой Уголовного кодекса. Если бы у меня как защитника не было достаточных и бесспорных оснований для того, чтобы просить суд признать Садра Джапарова невиновным, то я обратила бы внимание на обстоятельства, которые при всех условиях подрывают основу обвинения, предъявленного моему подзащитному с точки зрения его квалификации. И орган следствия, вслед за ним и суд первой инстанции, и суд апелляционной инстанции даже не затруднили себя ответом на вопрос, почему, собственно, они квалифицируют действия моего подзащитного как захват заложника. Однако не имеет смысла ставить этот вопрос о правильности квалификации действий моего подзащитного по данной статье Уголовного кодекса. Ибо совершенно отсутствуют доказательства совершения Садра Джапаровым хоть какого-либо преступления. Вина его не только не доказана достоверно, она полностью отвергнута материалом дела и непосредственно показанием самим потерпевшим, заложником, якобы гражданину Каптагаевым Эмиль Саламатовичем, который полностью отрицает о причастности Садра Джапарова. Суд принял в качестве доказательства вины Садра Джапарова показания осужденного Кенжебека Джумабаева, который, чтобы уйти от уголовной ответственности для противоречащие показания. Таким образом, суд первой инстанции в нарушении Конституции Кыргызской Республики пунктом 1 статьи 89 и Уголовного процессуального кодекса части 3 статьи 18, статьи 91 не только освободил сторону обвинения от доказывания вины подсудимого, но и посчитал достаточным доказательством наличия вины мнения стороны обвинения, причинения мнения, не основанного на доказательствах. Показания всех работников МВД ничем не подтверждается и противоречит иным, отвечающим требованиям закона, материалам дела. И поэтому я считаю, что работники милиции лицами, заинтересованными в осуждении Садра Джапарова. Неустранимые сомнения в отношении доказанности обвинения судом не были истолкованы в пользу подсудимого Садра Джапарова, и тем самым были нарушены требования Конституции, пункты 1 статьи 39 и Уголовного процессуального кодекса, части 3 статьи 15. Характер, количество и односторонность, направленность нарушения, допущенных на стадии следствия и суде, свидетельствует о предвзятом, заведомо обвинительном уклоне следствия и судебного рассмотрения данного дела. Судебная коллегия по уголовным делам Бишкекского городского суда при рассмотрении дела в апелляционном порядке не только не устранил грубейшие нарушения законности, допущенных следствием и судом, но и, в свою очередь, сама допустила не менее грубых нарушений закона. Более того, суд апелляционной инстанции сам грубейшим образом, игнорируя требования Конституции, пункта 2 статьи 89 и пункта 1 статьи 12 Уголовного процессуального кодекса Кыргызской Республики, части 3 статьи 6 и части 3 статьи 81, положил в основу обвинения доказательства, полученные в стадии следствия с грубейшими нарушениями закона. Полагая, что указанные факты, указанные в надзорном жалобе адвокатов, вполне достаточно для того, чтобы констатировать, что судебная коллегия по уголовным делам Бишкекского городского суда фактически не ответила на доводы апелляционных жалоб, рассмотрела дело односторонне, необъективно и поэтому не отметила явно незаконный приговор суда первой инстанции. Значит, политическая сторона окраски этого дела, значит, сами знаете, что значит, мой коллега очень глубоко остановился, и в двух словах это и обсуждалось, и не один год обсуждается, и в парламенте обсуждался.
значит, определенные, значит, рекомендательные решения есть, Джорка Кенеша и так далее. Вот проанализировав то, что решением первой инстанции, значит, 2 сентября отставить, августа 2017 года принято то, что вменили, значит, Садыру Джапарову статью 113 Уголовного кодекса, это угроза убийством, статья 341 Уголовного кодекса, применение насилия в отношении представителей власти, статья 234 Уголовного кодекса, хулиганство. Но здесь только оставался вменить еще терроризм. Но, к сожалению, все-таки, не к сожалению, а все-таки судья посчитал, что из-за недоказанности эти статьи все-таки они значит, убрали из обвинительного заключения. Но есть сама практика, уважаемых судей, вы прекрасно понимаете, я хотел бы действительно вашим решением, как бы нашим гособвинителям дать такой рекомендательном характере, предписывающим, значит, такого акта. Значит, есть такая негативная практика, что лучше довменить, чем не вменить. Чунипар, да? Поэтому, исходя из этой, тоже я считаю, полагаю, что вы сделаете из этого тоже определенные выводы. Но это о чем говорит, что действительно кто-то должен отвечать за незаконные, значит, обвинения. Но это, видимо, в будущем, мы полагаем, надежда есть, на вас будет правильное решение. И вы, значит, по изложенным основаниям, значит, в соответствии со статьями 25, 32, 375 по 377, пунктом 4 части 1 статьи 381, 3 Уголовного процессуального кодекса, ввиду нарушения судами первой и апелляционной инстанции, пункта 2 статьи 89 и пункта 1 статьи 12 Конституции Крымской Республики, прошу надзорную жалобу моего, значит, нашего коллегу, адвоката, удовлетворить, отменить полностью приговор первой инстанции, вынесенный 2 августа 2017 года, и приговор судебной коллегии, значит, Бишкекского городского суда, значит, от 15 сентября 2017 года, и прекратить производство по делу в отношении Джапарова Садыра Джургаджоевича за отсутствием его действий в состав преступления. И еще также я прошу, значит, видимо, мы официально обратимся для истории, не только для протокола, и для истории официально мы к вам обратимся. Все-таки вами было решение, значит, удалить всех журналистов от видеосъемки, но все-таки для истории мы хотели бы обратиться, и что все-таки внимание, ведется аудио и видеозапись. Это как бы односторонне ведется также запись. Мы хотели свои выступления все-таки взять у вас. У меня все. Ертеңгі ойсаңыздар сұрауы Ертең күнгі алыс аяқтан Saat birlerde olsa da bulabilirsin. Başka proseslerden vardı. Giyinlikte başka. Tüken gençler bir eğitimde başlasak. Saat 2 civarında. Сегодня карату как-то. Там
Жастан. Bütün yerinde dağına koyarak yaşıyor. На завтра, да, перенесли? Да, 2,5 var. Ага, все. Можно я? Ага. Бізге соттың шешімі керек. Bu da 50. Жақсы шешілген шешімі де болды. Да, да. Барды чоғын барды чоғынға қайталап айтшы. İçindekiler var mı içindekiler? Oldu mu? Айтсаңыз, бүгінгі сот отырымына тоқталсаңыз, өтініштерді айтылбады. Өтініштерді андан кейінгі сот отырымы қандай болады? Мына өзіңіздер көргенде біз өтініштерден баштадық. Өтініштің ең біріншісі де ушу массалык маалымат каражаттарды тартып, акырына чейин акыйкат көрсөтсүн дедик. Бирок алар аудио записке гана уруксат берип, калган бөлүгүнүн соттук териштирүү башталганга чейин уруксат берди дагы, кийин чыгарып жиберди. Андан кийин биз Садыр Жапаровду өзүн алып келүүнү суранып, мурда эле өтүнүш киргизген элек, бирок ал да канааттандырылган жок. Андан кийин Эмилбек Саламатович өзүнүн көрсөтмөсүн берди. Ал өзүнүн сөзүндө Садыр Жапаровдун бул кылмыш иши боюнча эч кандай тиешеси жок экендигин жана анын күнөөсү далилденбегендигин так айтып туруп, Садыр Жапаровду толук акталыш керек. 1-май район сотунун жана Бишкек шаардык сотунун өкүмдөрүн бузуп актап берүүнү суранды. Андан кийин мен чыгып сүйлөдүм. Менин выступлением өзүңүздөр байкадыңыздар, ушу 2 сааттан ашты, 2,5 саатка жакындады. Ошонун ичинде мен бардык көрүнүштөрдүн бардыгын айтып бердим. Соттор бир ооз суроо бере алган жок. Себеби бардыгынын ушу так экендигин, бардыгы башын ийкеп ушу менин айткандарыма ынангандай болду. Анткени ар бир далилди мен бир эле жогорку сотко эмес, ошол далилди жогорку кеңештин жогорку кеңештин депутаттарына, президентке дагы бергенмин ошондой эле далилдерди. Ошол жогорку кеңештен дагы, президенттен дагы жогорку сотко каттар келип түшүптүр. Адилет калыс карагыла деген. Мына ушундан кийин менде бир гана аз үмүт калды. Ушу Садыр Жапаровду толук актоо өкүмүн чыгарат деген. Соттук отурум эртең саат 14:30 калды. Анткени бүгүнкү соттордун убактысы аяктады. Өздөрүнүн убактысын аяганда карабай менин көрсөтмөмдүн акырына чейин угуп, мына ошондой чечим кабыл кылышты.
Ушу келген адамдар дагы кайра ора болбосун деп туруп, эртең саат 14:30-га калтырды. Эртең чыккылар күтүп турат. Эртең акыркы чечим чыгат, Кудай буйруса, эртеге Садыр Жапаров толук акталат жана бошотулат деген чоң үмүт бар. Ладно, вам зачем все или что, идти туда снимать?